Tajikistan'dan kuraldığı kol sağlısında en köp jabırkaган Баткен районунун Аксай айылында турак үйлөрдү калыбына келтирүү иштери башталды. Күлгө айланган айылда эми бирдей типтеги үйлөр куруларын адистер айтышат. Буга чейин тиешелүү кызматтын өкүлдөрү жок кылынган үйлөрдү атайын текшерүүдөн өткөрүшкөн. Мына биз 26-сында иштерин баштайбыз деп. Эмне себеп? Эмне деп болду? Биринчиден, бул деген биздин укук коргоо органдары иштеди. Bizde üyeler göp, jabırkaган üyeler bolgonduktan, alar göp sesini, merapiyatlar da göp oldu da, oşon üçün kişine uzakka sozulup ketti. Bugün kugünde mına Kapçıgay, Aksay'da geçe günü çıkıp ketişti, sesini kurup, oşon menen mümkünçülük belirdi. Ekinciden, bul biz el aralık uyumdardı, başka mamleketlerin, ökülderin, el aralık hadislerdi, bir yaka çakırgan bolçu, 80'den aşık, oşol kişilerdi bir yaka ap gelip, Büt barın görsetip etkeniz. Alar da fiksatsa olsun. Ertek bugünü tüzdölüp kalgan bolsa anan aytat da kayaktan emnen dalil katarı ve işte görset olmamız. Ошол үчүн ыкчам түрдө бул işte жүргүзүп. Anan büt işlerde bütürgönden gün olsa fiksatsa işler bütürgönden biz buna emeğe şuna işlerge girip atamız. Bugün buna 4 toptuk hazır böldük. 4 toptu böldük. Bırak bul her bir canakı işler bütkön sayın o şaka toptor bire veren. Көбөйүпчү. Биз 4 топ бул деген мынакей Аксай, Капчыгай 2 топ кирет. Бияка эң көп, биякта үйлөр жабыркаган 189, бирок ошондо деле элдер айтып атат. Бир-эки жабыркаган, бирок турган үйлөр бар. Бирок аларды дагы мүмкүн болсо сүзүп бизге жаңыртам, салтерлер деген да сөздөр болуп атат. Аны комиссиянын чечими менен иликтеп туруп, анан чечим чыгарып, ошондо 191 үй болуп атат. Адистердин айтымында үйлөрдүн салынышы республикалык бюджеттен каржыланып, кирпич менен салынат, үстү монолит менен жабылат. Баткен районунун Аксай айылында куралдуу кол салууда каза болгондорго багышталып Куран окулуп бата кылынды. Эске салсак, Тажикстан Республикасы тарабынан пландалган куралдуу кол салуунун натыйжасында Кыргызстандын 62 жараны курман болуп, 198 адам ар кандай оордуктагы жаракаттарды алышкан. Ушул тапта комиссия 613 турак жай талкаланганын аныктады. Айжан Кубатбек кызы Мухаммед Мамытов, 65 жаңылыктары.